Окей. Мен ата энеме азыр беспилотный такси заказ кылдым. Мына монда келатат. Бул биздики. Беспилотный такси. Ичинде водители жок. Тура эле. Мынакей беспилотный такси. Ичинде Ягуар деген машина экен. Бияктан азыр ата энем үйгө чейин барат азыр. Мен аркасынан айдайм. Давайте, кете бергиле. Видеого тартып алла ачып. Мынакей. Водители жок таксиге отурабыз деп кызыгып атышты эле. Кетип атышат. Мынакей go деп басып койдук азыр. Аркасынан айдайм азыр. Үйгө чейин барабыз. Эмне экен, кандай экен такси? Сонун бекен, водитель жок, коркунучтуу эмес бекен? Бияктан барып ачып бериш керек. Иә. Оо. Водитель призрак болуп атабы? Биринин тагынбай отуруп алыпсыз. Тут, тут, тут эле дейт. А, тагыныш керек. Тагынып. Нормальный экен? Сонун экен. Безопасный эле айдайт экен. Ооба. Арысын деле караган жок, сүйлөп эле кетип баратабыз. Буюрса, бүт комфорт экен мына. Терезеден ачып Малис менен да сүйлөштүк. Тиги Эй, Аллахым. Малис капталга эметипчи, светофордон токтоп турупчу. Аябай. Укуңуш. Ооба. Укмуш мына. Кандай впечатление? Укмуш. Алма. Таң калыштуу. Впечатление экен. Аллахыма ыраазымын ушунун баарын көрсөтүп аткан. Балама ыраазымын, э, жараткан Аллахым. Көрбөгөндүн баарын көрдүк ай. Ооба. Мына бул жерде экран көрсөтүп турат да, мына за рулем кетип барат да. Өзүндө да, биякта да көрсөтүп турат. Мына азыр биз кызылда токтоп турабыз. Анан тиги жерде жазылып турат. Дропов In in 6 минут деп турат да. Жазуучу. 6 мүнөт калды. Ооба, мына 6 мүнөт калды бизди алып барып тияка таштачу жерге чейин. Дагы 6 мүнөт бар да биздин отельге чейин. Сонун. Мына биз жетели деп калдык азыр. Азыр бул токтойт ушул жерден. Эмне экен, э? Сонун экен, э. Кандай экен? Бирдемесин басасың. Жакшы айдадыбы? Өзү керек болду. Өзү кетеби? Кетиш керек.